Туугандар, ассалому алейкум! Ушул видеону мына Москва жергесинде машина минип жүргөн таксист бир туугандарга жөнөтүп коюңуздар. Долгопрудныйга жакын жерде, Химкиге жакын жерде, туугандар. Адресин ушул жерге жазып койдум. МКАДдын боюнда экен. Ушул жерде өзүнүн мекендештеринин сервистери бар экен, жанында развал бар экен, могу жакта кошуналарында мойка бар экен, чайхана бар экен, могу жагында Авто Рус бар экен. 30% арзандатуу менен запчастарын алып, жанагы кылып кыла берет дейт. 24 саат бою иштеген сервиске сиздерди чакырып калабыз. Кимде ким бул машинаны көргөзөм, оңдотом дегендер болсочу. Анан эки үч кыл майлары бар экен өздөрүндө, туугандар. Запчасттын көп эле түрлөрү өздөрүндө бар экен, китайский машиналарга дагычы. Шиномонтажы бар экен, баллон салондорду алмаштырып аласыздар. Эки подъемник, бир ямасы бар экен. Ходовка частини чачабыз дейт, туугандар. Ходовка жагынан болсо кайрыла бересиздер. Анан эң мага жаккан жагы, стартер менен жанагы генератордон оңдошот экен да. Радиаторлорго жанагы заправка кондиционер кылышат экен, кошуналарда бар экен. Туугандар, ошондой кайрыла бересиздер. Бул жерде азыр Эмил деген ака менен видео тарттык. Аны эми полный Кыргызбай Ютуб каналына жүктөйм, туугандар. Толук маалыматты ошол жактан да алсаңыздар болот. Көптөгөн адамдар крем ремен алмаштырып атыптыр. Азырчы китайский машиналерди 70-80 километрде эле алмаштырбаса, көпкө түшүп атат, иним, дейт да. Аны деле тарттык, мына полный тарттык. Келе бересиздер, туугандар, номерин жазып койдум. Усталар ушул жерде, жашоо ушул жерде дейт да. 24 саат заранее чалып келсе боло берет. Анан сенден келгендерге от души скидка кылып беребиз, иним, деди. Андыктан поддержкада боло бересиздер, туугандар. Короткий роликтер чыгарып тура бермекчимин. Инстаграмдан катталып коюңуздар. Мына жерге чыгарып коеюн. Көрүшкөнчө, ассалому алейкум.